Бул айылга бурда угуп элек, бирок келбеген экен элек. Бирок угуп келе албай жүрдүк элек. Ушу Рамазан айында тура насип кылган экен. Азыр сиздерден кабар алып, зиярат кылып, анан угуп келбестен бир орозого карата бир кичинекей кайрымдуулук баштыкчаларыбыз бар эле. Ушуларды бир таркатып, сиздердин дуаңыздарды алып кетейин деп келип калдык. Анан мындан ары азыр көп керек, тиги Аксай, Азака дайым барып жүрөбүз. Ал жака бүгүн кечкисин ифтарлык оза чаргылып аттык элек. Мүмкүн шартыңыздар болсо, абалар ифтарлыкка ал жака өтсөңүздөр да болот. Чоң жыйын болот. Убакыт болуп калса жакын эле машина менен барып келсеңиздер болот, bilip getirgen kemçilikleringizden Allah'ım geçirip zamanınızı tınç kılıp azizlik men tutkan orozolorunuzdu kılgan ihsanlarınızdan var mal yaratkan Allah'ım özü kabul kılgan. Amin. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene. Bunlar tapkan tutkanlarınızdan Allah bereketini versin. Başımız. Zamanı tınç olsun. Kavul dostlar, dua kılıp turasızlar inşallah. Allah Teala sizlerge de tınçlık, amançılık versin. Buyursa көрүп алдык, келип билип алдык дегендей дагы айыл башчынын номерин жазып алдык, кабарлашып, балким дагы бир колубуздан келип калса чоңураак жардам берген ниет кылабыз. Дагы бир муктаждык болуп калса, суугабы же жолгобу же башкагабы, балким үй маселесинеби бир колубуздан келсе ниет кылып. Ошондой кылып ниет иштеп, ниет. Аксайга деле будан 2 жыл мурда барып кичинекей ниет кылып кайттык элек ушул айылга Аллах Таала бизди себепкер кылып жок дегенде 1-2 үй салдырса экен деп ниет кылдык элек. Кудайга шүгүр ошол жерде 2 үй менен үйлүү болушуна себепкер болдук. 2 үй салдык Аксайга. Анын сыңарында бул жака деле бир жакшы ниет кылып коелу эле, балким сиздердин бир жакшылыгыңыздарга себепкер Аллах Таала кылар иншалла. Жакшылык бериңиздер, апалар, тынч болуңуздар. Бериңиздер, тынч болуңуздар. Solunuz жақшыбы? Жақшы. Жақшы отырасызбы? Жақшы. Үй бүткіше шетте да. Жақшы. Біз Жалауаттан келіп қалдық. Біз кичине ушул сиздерден кабар алып, Ороз айында зиярат кылып кетейин деп келип қалдық. Рахмат. О, жолда күйгөн үй сиздердики экен да? Азыр берди кимдин үйүндө турасыздар? Балам үйдө турабыз. Балаңыздын үйүндө. О, эже келатат, кызыңызбы? Кызым ой. Кызыңызбы? Эжени алып алалы десек болбойт, чыкпай койду. Ой, чыкпайт да. Эжеге берели десек же болбойт. Анан үйүңүздүн адресин издеп таап келдим эми. Ким? Мана балам бар паска берет. Канчага чыктыңыз эне? 76. 76га чыктыңызбы? Атыңыз ким? Зайнап. Канча баланын энесиз? 6. 6 балаң. Бу жерде туулуп өскөндөн бери бул жердесизби? Жок, мен Лейлектен. Leylekten bulasın bu. Ay maşallah. Kaça ne öğreniniz var? Ne vereyim bilmeyeyim. Bunda var, onda var, her yerde. Жақсы. Урматтуу достор, мекендештер, биз азыр Баткен областынын Миңбулак, андан өтүп Миңөрүктө жүрөбүз. Миңбулак, Миңөрүк, мына оны мен көрүп турган жер Тажикстандын жери экен,
Enem ол onu көрүнүп турган өрүктөр тажиктердин жери. Taciklerdeki de şu talaşta spornuydu da şu. Кантип бир жерде тынччылыкта жашайсыздар. Ne Trabzon'un ayla yok da. Эки эжеге эме алып коелу. Кең алып бериңиз айрып. Жақсы көрсün. Эжем, не токтобой бизге чыкпабайдыңыз? Az turup durun ha. Şiir turat anlaydı. Siz kançancha kızdınız dedi? Bir sizdin duаңызды алып коелу деп аз болсо да эме кылып койса, бир жакшы дуа кылып койса. Ооба. Bismillahirrahmanirrahim. Şu meni yoktu şuntüp gelip bergen memeňerge razı ola. Allah Taala daim tınçlık, amançılık, esençilikti versin. Ömrüňer uzun bolsun, rızkıňar kalwan bolsun, işiňerge iýilgilik bolsun. Allah Taala daim kolda dursun. Amin. Siz da oorubay jakşı жүрүңүz ene. Sizdin neme dareňizdi ulup anan keň geldik biz. Sizdi bul ayıldın, mындай айтканда Батыр дегенден анан издеп туруп таап келдик. Десолтоңузга ооруңуз көп жашаңыз. Бул жер Миң-Булак экен. Миң өрүктөн нары келе атабыз, Миң-Булакка келип калдык. Азыр биз апанын дуасын албадыкпы? Азыр апа айтып калды. Бул үйдө канча семей жашайсыздар десем, бул үйдө 8 үй бүлө жашайт экен. 8 үй бүлө. Анан ылдыйда балам инвалид дейт, ал жерде дагы 8 үй бүлө жашайт дейт. Мына ушундай достор, биз Рамазан айында Баткендеги чегаранын астында, баткендиктер айтмакчы, чегаранын тагында жашаган, түгүндө жашаган мамлекет башчыбыз президент айткандай чегаранын акыркы сантиметр жерлеринде жашаган биз мекендештерибизден зыярат кылып кабар алып жүрөбүз. Албетте бул бир туугандарыбыздын дуасын алып. Анткени көрүп атасыздар, акыбал бул жерде мындай оңой эмес да. Айлана аябай тып-тынч. Билбейм, бул жердин жашоо, бул жерликтердин жашоочулардын көз карашы менен жашоо кызыктуу эле болушу мүмкүн, бирок биздин көз карашы менен мындай эмне менен алек болуп, эмнеден үмүт кылып кандай болуп жашап атышат деп бир ой кетет да. Жашоодон бир кызык кетип калгандай да, себеби огородунда бир киши көрбөйсүң, бирок үйүндө бар экен. Анан бир нерсе менен алектенгенин көп байкабайсың, себеби үмүт өчүп калган да. Бир нерсени салса же бир дарак эксе эле же бир үй салса эле кичекиндей тополоң болот, тажиктер чыгып өрттөп коет. Үмүттөр ушундай болуп калган достор. Ошон үчүн акыбал жеңил эмес. Албетте заманыбыз тынч болсун, мамлекетибиз бүтүн болсун, элибиздин алтын башы аман болсун. Буюрса Кудайдан жакшылыкты, үмүттү үзбөйлү. Мына ушундай, анан бир кыскача эле бир иштерди жасап алып, коомчулук менен бөлүшүп пиар кылып атат деген ойдон да калыс болуңуздарчы, туугандар. Албетте бул пиарлык жумуш эмес, бул бирөөгө көрүнүү жумуш эмес. Бул Баткен жергесинде элдин акыбалы менен кыска болсо дагы кабар билүү. Биринчиден, экинчиден кимдир бирөө үлгү алып, ушул жакшылыктарга себепкер, шериктеш болуп калуу достор. Туура кабыл алып, туура түшүнүңүздөр. Мени жакшы туруңуз, Абдырбайыңыз, тынч болуңуз, десолтоңуз, оорубаңыздар, Абдырбай. Мына ушундай Баткенде кереметтүү жерлер албетте сонун, анан айрыкча Баткендеги апалардын дуасын алуу өзгөчө керемет да, чындыгында. Үйлөр да көрүп атабыз. Мына салынган үйлөр да көрүп атабыз. Мына кыскача көрүп кетсеңиздер болот. Мамлекетибиз салып берген үйлөр күйгөндү түптөп койгонго айры. Азыр алдын көргөзүп койсоңуз, ону жолдон мына көрүп аткан дарактын түбүндөгү өрүктөр Тажикстан экен, кадимкидей. Мына ушундай. Анан бул айылдын эң чоң супермаркети мына болу экен, береке. Мына караңыздар. Ушул жерден керектүүчү азыктарды алып, керектүүчү оокаттарды алып дегендей магазин экен да. Кээ бир инсандар мындай жерди чындыгында билбейт да, Кыргызстанда ушундай жер барбы деп таң калат да. Кыргызстанда ушундай жер бар достор. Кооздугу сонун, суктанасың. Havası таза, susu таза. Бирок деген жери бар да. Бирок деген жери мына кооптуу жерде да. Мына мен азыр жолдон жогоо жагы кадимдей спорный жерде атат, тажиктер жерде атат, жер. Эч ким бирок өтө албайт экен, алар өтө албайт экен, биздер да кире албайт экен да.